Жасаган иши эки мамлекеттин ортосуна ажырак салып коюу мүмкүн. Бирок биз карапайым элбиз, бийбиз, ошону билип коюңдар. Бирок биз ошол сиздердин көкпарыңарды өнүктүрөлү деп канча мээнет кылып, 4 айдан бери үйүбүздү көрбөй, аттарыбыздан, мына суубуздан бери, жемибизден бери, чөбүбүздөн бери өзүбүз алып келдик. Ушундай эмгек кылып, биз силердин алдыңарга келсек, бизди тебелеп койдуңдар го. Ушул Аллага жагабы? Азыр аякташ, пожалуйста. Биз сиздердин көк бөрүнү өнүктүрөйлү деп келип отурабыз го. Сиздердин астанада турабыз го. Мындай кичине алыстыкты камсыз кылбайсыңар. Иду, иду, иду. Булардын кумулагын өздөрү Кетирди эмне? Биз, кудай буюрса, жигиттер, биз федерация, Кыргызстан, кыргыздар негизги максатыбызга жеттик. Көк бөрү менен көк барды салыштырганга болбойт. Кудай буюрса, мынакей бүгүн түрктөр, түрк бир туугандар, орус бир туугандар, өзбек бир туугандар айтты: кыргыздарга дүйнөдө тең келе турган эч ким жок экен, тайказан көкпардан айырмасы чоң экен деди. Кудай буюрса, ушундай жол менен кете берели. Чемпионсуңдар. Кудай буюрса, келечек биздин көк бөрүдө, тайказанда.